Урматтуу жыйындын катышуучулары, бүгүнкү кеңешмебиз Министрлер Кабинетинин, Президенттин Администрациясынын жетекчилиги баш болуп, жооптуу билим берүү министри жана анын орун басарларынын катышуусунда өтүп жатат. Жыйыныбыздын күн тартибине мектептердеги билим берүүнүн абалы тууралуу маселе коюлуп, балдарыбыздын жаркын келечегин камсыз кыла турган кечиктирилгис чаралар жөнүндө сөз болуп атат. Билим берүү тармагында биз дайыма ар кандай реформалар тууралуу айтып келебиз. Ошентип олтуруп, реформа деген сөздүн баркы дагы, мааниси дагы кетип калгандай болуп атат да. Дүйнө жүзүндө болуп жаткан технологиялык революциялардын чакырыктарына тийиштүү жооп бериш үчүн жөн эле бир эки үч жагдайды өзгөртүү менен же болбосо кандайдыр бир кооз сөздөргө толгон план программаларды реформа деп атап алып эле, аларды келерки 10 жылга бекитип коюу адатка айланып калгандай да. Айрыкча мектептердеги билим берүү маселесине мындай салкын мамиле кылууга болбойт. Биз азыр мекен келечеги, маанилүү улуттук маселелер дал ушул мектептерде чечилип жатканын так кес айтышыбыз керек жана даана так аңдап билишибиз абзел. Бул маселеге кайдыгерлик кылууга болбойт, ага акыбыз да жок. 2 жыл мурун, эсиңиздерде болсо керек, 2022-жылы апрелде мугалимдерибиздин айлыктарын 80%га, бир канча катмардын, мисалы, жаш мугалимдердин айлыктарын үч эсеге чейин көтөргөнүбүздө мен жалпы элдин атынан мугалимдерибизге кайрылуу жасадым эле. Биздин эң негизги улуттук кыялыбыз мектеп окуучулардын келечегин жакшылап түптөп берүү, сапаттуу билим берүү менен камсыз кылуу деп айтып, балдар кыздарыбыздын алып жаткан билими эл аралык эмгек рыногунда татыктуу орун алышына өбөлгө болуп, өнүгүп жаткан өлкөлөр менен атаандаша алгыдай дүйнөлүк стандарттагы билим берүү менен камсыз кылып берсеңиздер деп суранганмын. Кымбаттуу кесиптештер, биздин эң негизги байлыгыбыз бул биздин элибиз, бул биздин адам капиталыбыз. Адам капиталына инвестиция жасасак, эртеңки күнү 10 эсе эмес, 100 эсе дивиденд алып келет. Айталык, мектеп имараттарынын курулушуна өткөн 3 жылда акча аяган жокпуз. Жалпысынан алганда 219 мектеп курулду, дагы курулуп жатат, мындан ары дагы курабыз. Бул эми мурунку темп менен салыштырганда жок эле дегенде 3-4 эсеге көп. Бирок мектептерди куруу иштери маанилүү болгону менен, андан да маанилүүсү, эң негизгиси бул окутуунун программасында, мугалим менен окутуучуда, окуу китептеринде болуп жатат. Муну моюнга алышыбыз керек. Бизде окуу программалары заман талабына канчалык жооп берет? Биз акыркы маалыматтык коммуникациялык технологияларга жана жасалма интеллект революциясына кантип жооп берип атабыз деген суроо туулат. Мектеп же билим берүүдө эмне көйгөй десе эле, бул айылдарга мектеп курушубуз керек, тигил жакта имарат жетишпейт же урап атат деген эле маселелер көтөрүлөт. Мазмунга маани берген киши жок болуп атат. Мазмунга. Мындан ары сиздер, Билим берүү министрлиги, окуу программаларына, мазмунуна маани бересиздер деп ишенемин. Дыкат, көңүл буруңуздар ушуга, маанисине. Эң ириде ушул маселелер өтө курч бойдон калууда. Имарат куруу жагын мына Министрлер Кабинети менен аймактык жетекчилер колго алышсын. Азыр кабыргасынан коюла турчу маселе бул биздин балдарыбыздын келечеги, мамлекетибиздин тагдыры. Мектептеги окутуулар бүгүнкү күндүн талабын эмес, эртеңки, тагыраак айтканда, 50-жылдардын талабына жооп бергендей болуш керек. Биз бүгүнкү убакытты дайыма кууп жетип турушубуз керек да, артта калбашыбыз керек. Тилекке каршы, азыркы абалыбыз начар. Мектептерде билим берүүнүн сапаты көңүл сыртында калып жатат да. Ошол эле китеп менен камсыз кылуу маселесине келели. Азыркы күнү 7,6 миллион даана китеп жетишпейт экен. Былтыр өз көзөмөлүмө алып атып, Учкун типографиясынан 176 миллион сомго 16 аталыштагы окуу китептерин жана 13 аталыштагы методикалык колдонмолорду 738 000 тираж менен чыгарып бергенбиз. Бирок, урматтуу кесиптештер, мындай темп менен иштесек, бизге 60 жыл дагы аздык кылат. Мындай болбойт. Бул маселени ыкчамдатып чечишибиз керек. Акылбек Үсөнбекович, китептерди толук чыгаруу үчүн каражат маселесин чечип бериңиздер. Жакшы сөз бар го, билим берүү системасынан акча аяган мамлекет түрмөлөрдү салат деген. Бул сөз дагы бекеринен айтылган сөз эмес. Ушуну эсибизден чыгарбашыбыз керек. Албетте, бүгүнкү күндө бирден бир маселе мектептерди санариптештирүү болуп турат. Азыр биздин мугалимдерибиз дагы, окуучуларыбыз дагы заманбап техникага ээ болушу керек. Балким, бир канча предметтердин китептерин электрондук форматка өткөргөнүбүз туура болобу, муну да ойлонуштуруп көрүңүздөр. Эми сөзүмдү кыскартайын. Сөзүмдүн акырында мектептердеги чөнтөк телефондордун көйгөйүнө токтолгум келип атат. Пайдасынан зыяны көп болуп жатканы байма бай айтылууда. Жакында эле, мына, өзүңүздөр билесиздер, Франция менен Улуу Британияда мектептерде окуучулар чөнтөк телефондорун калтырсын, аларга алаксыбасын деген чечимдерге келишти. Бул көйгөй бизде дагы курч, муну билесиздер. Биз мектеп окуучуларынын чөнтөк телефонун колдонуусун мектепте билим алышына, жалпы окуу процессине кандайдыр бир терс таасирин тийгизип жатканына көңүл буруп, туура чечим кабыл алышыбыз керек деп турамын. Ата энелер менен бул жагдайды туура түшүндүрүп, маселени туура жагына чечүү жолун издегиле, ата энелер менен сүйлөшкүлө, бул маселени тез арада чечишиңиздер керек. Эми мен министрликке тапшырма берүү бөлүгүнө өтөйүн. Урматтуу Догдургүл Шаршеевна, урматтуу кесиптештер, билим берүүнүн сапатын жогорулатууга, системалуу өзгөртүүлөрдү ишке ашырууга, ошондой эле билим берүү тармагында белгиленген реформаларды ишке ашырууга болгон умтулуубузга ылайык сиздердин маалыматты угуп, мен өлкө президенти катары төмөнкү кадамдарды жасоону сиздерге тапшырамын. Мектепке чейинки билим берүү деңгээлинде балдарды өнүктүрүү үчүн мектепке чейинки билим берүүнүн маанилүүлүгүн жана бала бакчаларда балдарды жалпы камтууну жогорулатуу стратегиясын эске алуу менен өкмөттүк акселераторду аймактарга кеңейткиле. Мектепке чейинки билим берүүнүн жеткиликтүүлүгүн жана сапатын жакшыртууга болгон умтулуубуздун алкагында бала бакчалардын уктоо жайларын окуу жайларына оптималдаштыргыла. Административдик аймактык реформанын алкагында республиканын бир сменалуу мектептеринин жана бошогон жайлардын, ошондой эле айылдык клубтардын, китепканалардын жана ушул сыяктуу жайлардын базасында балдарды өнүктүрүүнүн кыска мөөнөттүү борборлорун түзгүлө. Мектепке чейинки билим берүү менен камтууну 40% камсыздоого жетүү үчүн кошумча 113 000 баланы бала бакчага тарткыла. Буга кошумча 2,8 миллиард сом кетет экен деп сурап атасыздар. Министрлер кабинети бул маселени булактарын издеп, караштырып бериңиздер. Билим берүүнүн сапатын жакшыртуу жана толук кандуу окуу процессин камсыз кылуу окуу китептеринин сапатына жана санына түздөн түз байланыштуу. Ушуга байланыштуу окуу китептерин даярдоо жана чыгаруу менен байланышкан маселелерди чечүүгө киришүүнү, эң мыкты эл аралык окуу китептерин ыңгайлаштырууну, ошондой эле 46 STEM жана англис тили боюнча окуу китептерин жаңылоону тапшырамын. Окуу китеби басма үйүн түзүү боюнча тиешелүү иштерди баштагыла. Билим берүүнүн сапатын жогорулатуу жана эл аралык рейтингтерде өлкөбүздүн позициясын жакшыртуу боюнча стратегиялык максатыбызды эске алуу менен өлкөнү ПИЗА 2025ке катышууга кылдат даярдагыла. Жана сиз слайдыңыздан айттыңыз, эки миң канчанчы жылы, 2019-жылы бекен, эң акыркы орунду алып турабыз. 2006, 2009-жылы. Бул өтө уят нерсе, эң акыркы орун. Эң жок дегенде бир жоон ортосунда болсок дагы жакшы болмок да. Технологиялык чөйрөдөгү тез өзгөрүүлөрдү жана билим берүү тутумун санариптик доордун талаптарына ылайыкташтыруу зарылдыгын эске алуу менен заманбап, инновациялык жана санариптик билим берүү чөйрөсүн түзүүнүн үстүндө иштөө, ошону менен бирге мугалимдерди жеке ноутбуктар менен камсыздоо маселесин карагыла. Кесиптик билим берүү деңгээлинде жогорку квалификациялуу адистерди даярдоо максатында өлкөбүздүн экономикалык өнүгүүсү жана атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүн жогорулатуу үчүн кесиптик билим берүүнү андан ары өнүктүрүү бөлүгүнө ишти улантууңуз керек. Сизден кызыктар тараптар менен активдүү өз ара аракеттенип, Кыргызстандагы билим берүүнүн сапатын жогорулатууда конкреттүү натыйжаларга жана жыйынтыктарга жетишүүнү күтөмүн. Сиздин буга чейинки иштеген тажрыйбаңызды эске алып, өлкөбүздө билим берүү системасын жакшыртуу боюнча жогоруда берилген тапшырмаларды ишке ашыра аларыңызга ишенип, мен министр кылганмын. Тез арада ишке ашырышыңыз керек. Азыр карап отурбаш керек, 24 сааттын 20 саатын иштешиңиз керек, 4 саатын эле эс алышыңыз керек. Так, эми сиздердин суранычыңыздарга өтөлү. Беш сураныч менен кайрылдыңыз. Биринчи суранычыңыз 12 жылдык окутууга өтүү боюнча деп атасыз. Менин бир суроом бар сизге. Бул нулевой класстан баштап, анан 12 жылгабы же 12 класска чейинби, же нулевойду жоюп туруп, биринчи класстан баштап 12ге чейинби? Бул жерде окуучулардын жашы өзгөрбөйт. Биз азыр нулевой класс, биринчи класс деп аталат ошондо. Биринчи класс деп. То есть азыр бизде нулевой класс, анан 11ге чейин болуп атпайбы? Ооба. А эгер сиз азыр 12ге киргизе турган болсоңуз, анда нулевой жоголот дагы, жоюлат дагы, биринчи класстан 12-чи. Эч айырмасы деле жок экен анда. Мейли, анда макулбуз. Кайталанма. Анда макулбуз. Эгерде анда нулевойдон баштап 12ге чейин болсо, бул жерден ата энелер, окуучулар да өзүлөрү каршы чыкмак да, каршы чыккан. Биз ошону билебиз, ошон үчүн бул жерде айырма жок экен да анда. Кайталанма. Азыркы система. Болуп атат. Мына азыр сиздин саясат менен толугу менен балдарды өнүктүрүү системасы, дошкольный образование түзүлдү. Бүт өнүгүү ошол жерде кетет, даярданып атат балдар. Азыр бүт мектептерде нулевой класстар ачылган, мамлекет каржылап атат. Анан эми ошол жана Эми азыр ошону жоебуз дагы, биринчи класстан баштап эле 12-чиге чейин. 12ни бүткөндө биз кандайдыр бир кесиптин ээси кылып чыгара алабызбы, орто кесип? 10-унчу, 11-чи, 12-де кесипке багытталат. Ошондо аттестештирилген. 12ни бүтүп атканда сертификат алып чыгат, э? Балким, чач тарач болот, балким, кийим тигүүчү болот, балким, ашпозчу. Балким, сварщик болот же. А илимге кетем дегендерге дагы тилдик, илимдик класстар да ачылат. Жакшы экен. Анда бул боюнча каршылык жок, муну алып кете берсеңиздер болот. Так, экинчи сурооңуз: башкарууну оптималдаштыруу дейт. Административдик аймактык реформанын алкагында аймактык билим берүү округдарын түзүү. Бул боюнча менин түшүнүгүм боюнча райондордун, районону, мисалы, акимдер коебу же министр коебу деген маселе да турат да бул жерде. Ошол маселе дагы турат, бирок сиз көрдүңүз го, азыр трансформация кеткенде бүтүндөй бүт мазмундук иштер өзгөрөт да. Анан ошон үчүн бул жерде абдан туура белгиледиңиз: жергиликтүү жанагы инфраструктуралык иштердин баарын айыл өкмөт карап атат, район же бюджет бербейт, бирок толугу менен район көзөмөлүндө отурат, айлыкты бизден алат булар. Анан оперативдүү байланыштарда биз мындай көпчүлүк учурда районолор бизден коркпойт, анткени акимден коркот. Аким кызматтан кетире алат, аким кызматтан сөгүш бере алат. Анан биздин трансформация иштерибизде Сиз күчтүү болсоңуз, сизден сөзсүз коркот, коркпой кое албайт эч ким. Коркпойм деген эч ким бир тиги неме районо болбойт, облоно болбойт дегендей. Керек болсо, акимдер да коркуш керек сизден. Сиз министрсиз. Эгерде сизге жакпаган районо болсо, башка тармактан алып келип, өз кесибин эмес кылып, башка тармактан алып келип алып, компетентсиз бир кадрдарды коюп атса, сразу жазгыла. Мына министрлер кабинетинин төрагасы турат, мага жазгыла прямой, сиздин укугуңуз бар. Мына аким, могул райондун акими момундай туура эмес адисти алып келип коюп алды деп, 5 мүнөттө алмаштырып беребиз. Силер сунуштагыла өзүңөр, анткени ал районо мугалимдик кесипте болуш керек, өмүр бою ошол системада иштеген болуш керек. Башка системадан аким алып келип кое албайт. Акимдер койсо, аны биз да карап отурабыз, өзүңүз да караңыз. Сиздерге андай укук берсек, анда башка министрлер да чыгат да, туурабы? Эми бизде эксперимент катары билим берүү министрлигине булар методисттер, бир эле методист бир районго болуп калып атпайбы. Ошол округдун ичине төрт беш методистин даярдап, 10 предмет боюнча. 10 чакты кишини бир жерге борбор кылып алып, анан булар өздөрү акыл жана борборун түздү, цифровой трансформацияны ошол эки менен биргеликте иштетейик деп атат да. Алардын баары. Сиздин позицияңыз, колдойсуз, э? Мен колдойм. То есть министр койсун деп. Жок, министр ошо округду түзүп алып, жанагы методикалык кабинеттерди түзүп берсин, ошо методисттердин баарын даярдап берсин да. Биздикилер бүт эле эски программалар менен иштеп эле астага жыла албайт. 53 жанагы административный территориянын ордуна 26 округ. Бул сиздин реформаңыз ошого эле барган атпайбы, мурунку райондордон баштап атпайбы? Ну мейли, анда карап көрүңүздөр. Эгерде бул эффективдүү болуп кетет деп ишенсеңиздер, анда түзгүлө, каршылык жок анда. Так, макул, анда макул. Кошумча 113 000 баланы бала бакчага тартуу боюнча 40% камсыздоого жетүү, 2,8 миллиард керек экен. Акылбек Үсөнбекович, муну карап көрүңүз, чечип беришиңиз керек да. Так, андан кийинки STEM жана англис тил сабактары боюнча 46 окуу китептерин жаңылоо, жаңы программа киргизүү боюнча суранып атасыңар да. Толугу менен. Жардам берели бул боюнча. Так, мугалимдерди жеке ноутбуктар менен камсыздоо, муну чечкенбиз да, Акылбек Үсөнбекович, алып берели деп атып белек, э? 70 000. Булактарын иштеп атабыз. 70 000 ноутбук алып берели дегенбиз, э? Доллардын тегерегинде, 21 миллион доллар болуп аткан, 2 миллиард сомдо азыр иштеп атабыз. Источниктер 1-сентябрга чейин. Кагып калабыз. Муну Рахмат. жардам берели деп Чоң чечкенбиз рахмат. муну. Анткени азыр эми 21-кылымда, азыр кагаз менен ручкадан кетишибиз керек, эбак эле кетишибиз керек эле. Дүйнөдө өнүккөн өлкөлөрдүн баардыгы мына компьютер менен иштейт, ноутбук менен жүрөт, планшеттер менен жүрөт. Анан биз болсок кагаз, ручкадан кете албай атабыз дагы деле. Чечтик анда мунун баары. Ушуну менен анда жыйынды аяктайбыз. Башка маселелер жок болсо, ишиңиздерге ийгиликти каалайм. Саламатта болуңуздар анда.